Ассалому алейкум, урматтуу Москвадан мекендештер, амансыздар! Сиздер менен Москва. Акм студиясында бүгүнкү жаңылыктар, окуялар жана кабарлар. Саламатсыздарбы! Бүгүн 1-апрель, дүйшөмбү. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын. Ал эми орозонун 22-күнү. Москва шаарында 19:14 өткөндө оозу ачылат, 20:58 өткөндө таравих намазы окулат. Орозонун күнүмдүк календары Китеп Медиа телеграм каналында. Чыгарылышты адаттагыдай эле Бишкектеги валюталар курсунан баштайлы. Бүгүн 1-апрель, валюталар курсу: Америка доллары 89 сом 50 тыйын, сатуу 89 сом 87 тыйын; евро 96 сом 30 тыйын, сатуу 97 сом 30 тыйын; рубль 96 тыйын, сатуу 98 тыйын; казак теңгеси 13,5 тыйын, сатуу 20,5 тыйын. Москвадагы маанилүү кабарлар менен сиздерди тааныштырып өтөбүз. 1-апрелден тарта Россияда кандай өзгөрүүлөр болот? Алгач эле сиздерди жакшы кабарлар менен тааныштырабыз, андыктан бирден лайк басып, аягына чейин көрүңүздөр. 1-апрелден тарта Москвада аба ырайынын температурасы көтөрүлөт. Бүгүн, 1-апрель, учурда температура +19 градус. Эртең буюрса, шейшемби күнү, 2-апрелде 20 градуска чейин аба ырайы жылуу болот. 1-апрелден тарта расмий түрдө автомобилдердин дөңгөлөктөрүн жайкыга алмаштырууга сунушталат. Себеби түнкү температурада нөлгө түшпөйт, жолдор муз болбойт. Бүгүндөн тарта жазгы температурада жайкы дөңгөлөктөр менен жүрүү сунушталат. 1-апрелден тарта Россияда жүргөн чет элдик жарандар праваны алмаштырыш керек. Бул мыйзам кимдерге тиешелүү? Тактап айтсак, бул негизи эле Россия жарандыгын алгандарга же Россия гражданствосун аламын деп документ тууралап жүргөндөргө, РВП, ВНЖ менен жүргөн жарандарга гана тиешелүү. Ал эми кыргыз паспорту менен жүргөн биздин кыргыз жарандарга бул мыйзам тиешеси жок. Андыктан эски права менен эле кыргыз жарандары айдап жүрсө боло берет. 1-апрелден тарта Россиядагы пенсия алуучулардын пенсиясы жогорулайт. Андан сырткары медициналык кызматкерлердин айлыгы дагы жогорулайт. 1-апрелден тарта Россияда Европага жол ачыла баштайт. Башкача айтканда, Болгария Россияга шенген визасыны бере баштайт. Бул дегени Европага шенген визасы менен баруу үчүн Болгария аркылуу виза ачтырып барса боло турган болду. Андан сырткары 31-марттан баштап Румыния дагы Россия жарандары үчүн шенген визасыны бере баштады. 1-апрелден тарта ОСАГО страховкасыны Госуслуга аркылуу маалымат алса болот. 1-апрелден тарта Россияда тамеки продукциясына көзөмөл катуу күчөтүлөт. Акциздик маркасы жок тамеки сатуучуларды, жашы жете элек өспүрүмдөргө тамеки саткандарды миллион рубльга чейин айып пул салынат. Ошондой эле мүлкүн дагы конфискация кылуу каралууда. Адаттагыдай эле биз өзүбүздүн Москва телеграм каналындагы биздин катталуучулардын суроолоруна жооп бере кетели. Ассалому алейкум, жамаат! Самолет рейстер жылбай эле, жакшы эле учуп атабы? Кыргызстанга 3-апрелге билет алганбыз. Аэропортто учуучулар үчүн дагы бир жаңылык. 1-апрелден тарта өтө жакшы кабарыбыз бар. Сиздер колдоп, бирден лайк баса кетиңиздер. 1-апрелден тарта Россиядагы баардык авиакомпаниялар ар бир кечиккен рейстин саатына 100 рубльден компенсация төлөп берет. Бул дегени, эгерде сиз алган билетиңиз боюнча убактысында учпаган рейстер кечигип калган болсо, ар бир саатына 100 рубльден компенсация төлөп бергенге милдеттүү. Ал компенсацияны алыш үчүн сөзсүз түрдө ошол компаниянын, авиакомпаниянын кеңсесине жазуу түрүндө арыз жазыш керек. Кечигүүлөр эки себеп менен эске алынбайт. Бул коопсуздук боюнча, баягыдай учурларда, кооптуу болгон учурларда учпай калган рейстер үчүн, анан аба ырайына байланыштуу рейстер үчүн компенсация берилбейт. Башка учурларда, эгерде ошондой техникалык себептерден кармалып калган рейстерден, кечигип калган рейстерден ар бир саатына 100 рубльдан төлөп берет. Сиздердин назарыңыздарды дагы бир видеого буралы. Видеодо көрүп тургандай, консьерж жигит итти өлүмдөн сактап калды. Бул видеодогу жигит кыргыз жигитине окшоп кетти. Сиз кандай ойлойсуз? Өз оюңузду комментарийге калтырып кетиңиз. Бөтөн жерде дайыма өзүбүздүн жакшылыгыбызды, айкөлдүгүбүздү, баатырлыгыбызды көрсөтүп жүрө берели. Айкөл кыргыздар үчүн дагы бирден лайк. Москвада жүрүп жаткан рейд боюнча айта кетели, 1-апрелден баштап негизи рейд азаят. Бирок ошол эле учурда арыздоо, арыздануу, даттануулар эгерде түшкөн болсо, сөзсүз түрдө ошол жерде рейд болуп кармалат, текшерүүлөр болот. Айрыкча коомдук жерлерде тынчтык сактап, тартип менен жүргөнгө аракет кылалы. Рейд учурунда 18.8, выдворение, депортация, ошондой эле кара тизмеге түшүп калгандар болсо, андан сырткары юридикалык жардамдар керек болсо, Дасыккан юристтерди сиздерге сунуштайбыз. Номерин экранга коюп койдук. Кыргызча эле жазсаңыздар, кыздар кыргызча жооп беришет. Бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам беришет. Урматтуу мекендештер, эгерде сиздерге ушул маалымат кичине болсо да пайда алып келсе, анда сөзсүз түрдө бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталып, тууган уруктар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Бөтөн жерде бөөдө кырсыктан, куру дооматтан Аллахым сактасын. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Үй бүлөңүздөр менен, бала чакаңыздар менен тынч болуңуздар. Тапканыңыздарга береке болсун. Ата мекенибизге эсен аман кайталы. Аман болуңуздар, туугандар. Москвадагы мекендештер, кирди чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Ак кемеден десеңиз, полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу, жумшак барып келесиздер.